Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы катталуучулары, ассалому алейкум! Алдыңыздарда турган Honda Elysion унаасы сатууга коюлуп жатат. Бул жети орундуу унаа, билесиздер. Бунун жарым акчасын төлөп, шарт ордунан алсаңыздар болот. Унаанын ээси Аңсар компаниясы менен келишим түзүп, ордунан бере турган болду. 45 күндүн ичинден кийин Аңсар компаниясы жарым пулун ээсине кайтарып берет, туугандар. Сиздер 50%ын төлөйсүздөр. Мисалы, 600 000 болсо, 600 000, 300 000ин, 36 000 компаниянын кызмат акысын төлөп, калган 300 000ди 3 жылга бөлүп төлөсөңүздөр болот, туугандар. Мына унааны дал ушинтип алсаңыздар болот. Бул 2004-жылы чыгарган үч эки үч объемдуу унаа экен. Так, салондору мына ушундай салондорду негизи Элизионду айдагандар билет. Так, азыр ключ салып дагы көрөбүз. Мына ушундай салондордо молочный, туугандар. Чыр этип жүргүзөбүз эми. Жүрдү уже. Мына ушундай, туугандар. 336 000 төлөйсүздөр. 36 000, бул 3 жылдык компаниянын кызмат акысы экен. Унаанын ээси ордунан сиздердин атыңыздарга өткөрүп берет. Мына ушул унааны аласыздар, туугандар. 300 000 сомду сиздер 3 жылга бөлүп төлөйсүздөр. Колдон чыгарбаш керек мындай нерсени. Тез арада байланышыңыздар, экрандагы номерларга чалыңыздар, дал ушул унааны келишим түзүп алыңыздар.